Кумтөр Голд компания жабык акционердик коомунун мүдүрлөр кеңешинин мүчөлөрү көчмө жыйындын алкагында Токмок шаарындагы дөңгөлөктөрдү кайра иштетүүчү заводко, Балыкчы шаарындагы өткөл базага, Кумтөр кен жайына барышты. Сапардын жүрүшүндө Кумтөр Голд компаниянын мүдүрлөр кеңешинин төрагасы Болотбек Идрисов өткөн жылы башталган Балыкчы өткөл базасындагы комплекстүү модернизациялоонун маанилүүлүгүн баса белгиледи. Эскерте кетсек, модернизациялык иштердин алкагында базанын күйүүчү майлоочу майлар сакталган резервуарлардын саны жана көлөмү көбөйтүлүп, темир жол эстакадасы кеңейтилген. Ошондой эле базанын айланасы көрктөндүрүлүп, кызматкерлер үчүн ыңгайлуу шарттар түзүлгөн. Ошондой эле көчмө жыйындын алкагында мүдүрлөр кеңеши Кумтөр кен жайындагы өндүрүштүн абалы менен таанышып, кен жайдын штаттык режимде иштешин камсыз кылууга жана үстүбүздөгү жылга коюлган тапшырмаларды өз убагында аткарууга багытталган бир катар тапшырмалар берилди.